Бисмиллахи рахмани рахим. Кудайыма шүгүр, намаздарымды, куптанымды окуп келип, бир кичине суу ичип алайын. Ой, эмне, булар ачык калган? Ой, кызым, алтын кызым, эмне болгон? Жо, суу ичейин дедим, бирок эмне, булар ачык турат? Мен жабам, окуп калыптырмын. Жап, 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 жап. Ой, алтын кызым, жап, беттерин жап. Алтыным, жатар алдында ар дайым ашканага кирип, бир сыйра карап, кайсы тамактарыбыз калды, ким кайсынысыны, идиш аяктардын баардыгы жуулуш керек. Анан мындай бир ачык, эч кайсы бир азык түлүк ачык калбаш керек. Алтыным, биз аалымдардын баяндарын угуп жүрөбүз. Эмне, шайтан эмне кылат? Зарылап коет деп аалымдар айтып жүрөт. Бир жактан бир жөргөмүш түшүп калса, аны билбей ичип алса, ар кандай ооруларга дуушар болот. Алтыным, жакшы да, замзам суу жабык экен.